25, 25 Süyü bağı bışkan gez Sezim güldöp seresine çıkan gez Бүгүн бизде конокто Нукура кыргыз тилинде куюлуштура сүйлөгөн ырчы, теле алып баруучу, диджей кесип аркылуу аты чыккан Чыңгыз Мырзаев болмокчу. Алдыда көп тармактуу талант, бир баланын атасы менен ар кыл темада сүйлөшмөкчүбүз. Сүйлөсө тилинен чаң чыккан Чыңгыз Мырзаев көпчүлүккө диджей катары таанымал болгону маалым, бирок 42 жыл бою теле жаатында иштеп, эфирден чыгып жүргөнүн көрүп келебиз. Биздин маек кандай себептерден улам радиодон кетип калгандыгы тууралуу башталды. Радиодо шүгүр эле иштедим, жаман болгон жокмун. Ошол жерден чыгармачылык таралашып, дасыгып кичине тажрыйба алып дегендей. Анан башка жактан да өзүм сынайын деп. Адам ичинде эле иниси сыяктуу да. Сөз түгөнө. Ошол убакта кичине эс алыш керек. Кризис деп чыгармасы. Кандай деле Кудайга шүгүр иштесе иштей турган убактыбыз, жашыбыз. Бирок ошентсе дагы кичине эс алсам деп анан кийин радиодо дагы ар кандай ар бир нерсенин өзүнүн мыйзамы бар да ичинде. Ошол мыйзамдар менин шартыма туура келген жок. Анан кой анда башка жактан ырыскын терейин деп анан азыр теледеми? Телеге азыр иштеп аткан жериме чакыруу менен бардым. Мурдагы иштеген жериме деле чакыруу менен барган болчумун. Анан кел деп агаларыбыз, эжелерибиз ушундай бизди иштейсиңби деп. Анан барып шартын көрүп, анан шарты мени канааттандырды. Анан иштесе иштейин. Иштейин. Азыр деле сунуштар жок эмес, ал жак бул жактан чакырып анан жашашкан бүт өткөрүп атпайт деп 2-3 иштеп бир баштап алып кыйналып калбайын деп азыр бир эле жактан. Азыр менин кылган жумуштарым ошол 3-4 тармак болгон менен баардыгы чыгармачылыкка тиешелүү да. Баягы кайсыл жактын токосун жесең ошол жак жакшы дейт го. Баардыгы эле жагы жакшы. Радиодо дагы өзүм Кудайга шүгүр ырыскымды таптым. Теледе деле жаман эмес. Той топур да мынакей ырчылыгым деле колуман келишинче анча мынча ыр жаздырып коюп атам. Анан көбүнесе ошол жакшылыктарды ырдап коемун. Анан эми жазгандан кийин анан реклама кылыш керек, радиого бериш керек, телеге бериш керек, ал жакта айланышы керек. Элдин кулагына сиңиш керек. Анан эсинде мындай элес калыш үчүн клип тартыш керек. Ушундай нерселерди жакшы кыла албай атам. Эми баягы неменин мүмкүнчүлүктүн жоктугунан деле эмес, убакыт кичине ушундай убакытты туура эмес бөлүштүрүп атат окшойм. Турмушта жалкоо эле мындай түртмөрөкмүн да, ай тигинтигин деп бирөө сүйрөп турса. Анан мына февралда концерт коелу деп атабыз, мен Рустам деген теңсиз дос балам бар, ошол экөөбүз ал дагы эй тигинтейли минтейли деп ошол ойго түрдү, болбосо мен ыңыранып и мейли бүгүн эртең анан бүрсү күнү деп жүрдүм эле. Анан буюрса токтодук февралда ушул улуттук филармонияда бир күндүк тандем концерт берип. Эми бир күндө тыйын табыш деле мүмкүн эмес, ушу өзүбүзгө жараша тууган урок, эл журт келсе анан кийинкиликке кичине стимул болобу деп. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылаар чындык. Өзүн ар тараптан сынап келе жаткан Чыңгыз Мырза бир канча жылдан бери тамада катарыда иштеп жүрөт. Шаарга жаңы келип искусство институтуна тапшырып, анан эми чыгармачылык чөйрөдө кишилер менен жүрүп, анан эң биринчи ушул 2-нчи курсунда техникумду бүтүп келген үчүн 2-нчи курска отурдум да. Анан Эмил деген дос балабыз бар эле, ошонун эниси үйлөнүп, анан тайкеси алып бармак экен, ал киши кечээп калып айтар ушинтип, сен алып барып бер дейт. Анан мен болсо күнүмдүк эле турмушта баягы окууга кийген эле кийим менен барып, анан биринчи той алып баргам эсимде, тигиндей кыл мындай кыл деп эжелер үйрөтүп турушкан, аяш эжелерим. Ошентип биринчи той алып баргам. Анан кийин эмнеге алып барганга болбойт деп анан агайлардан аркы өлкөдөн кеңеш сурап, той алып барган тамадаларды анча мынча көрүп, анан айылда өзүбүздүн кошуна колоң тойлорун алып барып ошентип. Анан азыр 8 жыл болуп калды тамада болуп иштеп. Жаман эмес, Кудайга шүгүр. Мендин башында баардык нерсе болот. Болбойт деген сөз өзү болбойт го. Анан кээ бирде бара албай калган дочурлар болуп калат. Анан эми шартка түшүнүп иш кылабыз. Тойдун ээсинен кечирим сураган учур болот. Же тескерисинче тойдун ээлери кечирип коюп башка тамада таап алдык деген учурлар болот. Ойлойт го ушул тамада башкарса деп. Ошондой ою бар кишилер айтат. Анан барып кызматыбызды кылып коебуз. Анан визитка жасатам кээ бирде. Азыраак болсо жасап түгөнүп калат. Анан айлап айлап визиткасы жок жүрө. Анан ар кандай эле кээ бирде реклама болуп калам, ушул тойдон сурагандарга салфеткага жазып берип каласың, бептердин жарымын жыртып жазып бересиң, кызыккан киши өзү сурайт. Чыңгыз Мырза көнүп калган адатынча эле жубайына узатылган суроолорго да өзү эле жооп берип жатты. Надиран мен багып жана айткам да. Ушул тамадалык кылып жүрүп надиралар үй той беришип ошондо
атам, апам аркылуу кадимки клиент катары эле сүйлөшүп, анда кайдан тааныйсың да? Анан ошол тойдун артынан таанышып, анда 9-чу класста окуган кыз болсо керек, кичкене. Тойду көрүп анан буйрук насип барды. Андан кийин 2-3 жыл өттү окшойт, 2 жыл өттү. Мектепти бүттү, окууга тапшырды. Анан Дидар кайып, Нике кайып, Рыскы кайып дейт, ошол Нике кайып буйруган экен. Мына, шүгүр, бир үй бүлө болуп, ата болуп, апа болуп калып, бир жактан барып, экинчи жакка аралашып, журулушуп кетишке бир аз бир убакыт керек. Мына 2 жылга жакындап калды. Жаман эмес, кыйналса кыйналган, бирок ошол эми баардык артта калды болуш керек буюрса. Апам бир сөз бар, кыз эмес, кызыл этке зарлар бар дейт. Ошо. Кудай буюрса, мен өзү көп балалыгымды жакшы көрөм. Үйдө 3 карындашым бар, эркектен өзүм элемин да. Анан эми Кудайдын бергени, артынан дагы инилери, карындаштары, сиңдилери болот деп үмүт кылып буюрса. Ошентип турабыз. Тайэнезинен бар, чоң энезинен бар, апасынан бир аз бар, атасынан бар. Ушул баардыгысынан бир аз бар. Эжекелеринен бар. Эч кимди капа кылган эмес да. Силерге деп сактап койгон түгөнгү. Элибизге тынчтык берсин. Анан ар бирибизге ден соолук берсин. Ден соолук болсо калганын өзүбүздүн аракетибизге жараша, мээнетибизге жараша табабыз. Үй бүлөбүзгө ынтымак. Тапкандардын баардыгы жакшылыкка буйрусун. Эч ким оорубасын. Бул бактылуулук жүрөк тынчтыгы дейт го. Ушундай жүрөктү түпөйүл ойго мындай сала турган нерселер болбосун. Ошо келаткан жаңы жылыңыздар менен. 25 сүйүү багыбышкан кез, сезим гүлдөп сересине чыккан кез. Ысык кез, оттой кез, темир ичи чоктой кез, тагдыр ташың өйдө кулап турган кез.